Кушуа, кечиңиздер менен студияда Саресеп көрсөтүүсү түз эфирде, ал эми назарыңыздарда кызматта мен Жанара Эсенова. Баарыбызга белгилүү болгондой эле акыркы учурда Кыргызстанда COVID-19 пандемиясы өтө кеңири таркап, жабыркагандар көп болуп, өзгөчө бир чоң көйгөйлүү кырдаал жаралып жаткандыгы белгилүү. Белгилей кетсек, Чүй облусу боюнча кечээки тастыкталган маалыматка караганда 117 адам дал ушул ковид вирусуна чалдыккан. Жана ошондой эле белгилей кетсек, Чүй облусу кызыл зонага киргендиги дагы маалым. Дал ошонун негизинде биз ушул алдын ала чаралары тууралуу, COVID-19 менен күрөшүү иш чаралар кандай багытта жүрүп жатат, эмне кылыш керек, дал ушул дарттан кантип биз айрылууга аракет жасашыбыз керек, өзүбүздү кантип сакташыбыз керек, санитардык нормаларды кандай колдонуп жатабыз, жана андан дагы кандай негизде колдонушубуз керек, кайсыл айрым учурларга атайын чектөөлөр киргизилди. Дал ушул жаатта кененирээк сиздерге талкуу жүргүзөлү деп, же болбосо маалымат берели деп атайын тийиштүү адистерибизди дагы чакыра кеткенбиз. Андыктан өзүңүздөр байкагандай эле бүгүнкү биздин тема дал ушул Чүй облусундагы эпидемиологиялык абал тууралуу болмокчу. Ал эми студиябыздын меймандары Чүй облустук санэпидгөзөмөл борборунун бөлүм башчысы Акылбек Исаев жана ошондой эле Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын коомдук коопсуздук кызматынын башчысынын орун басары Эрлан Атантаев келип турган учурлары. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кечеңиздер менен. Акылбек мырза, мынакей дал ушул өтө чоң көйгөй менен баягы түзмө-түз күрөшүүдө сиздердин бөлүм сизе дал ушул иш чараларды өткөрүп жатасыздар. Акыркы маалымат боюнча маалымат бере кетсеңиз кененирээк. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ооба, бүгүнкүндө Чүй областында күндөн күнгө абал курч боюнча сакталууда. Мына кечээ эле 177 учур болсо, бүгүн 111. Ошол биздин былтыркы 2020-жылы июль айдагы көрсөткүчтөрдү ошолорго теңделип эле калды. Мынча жалпысын айтканда. Негизинен бул биздин ошол кайрылган жарандардын көпчүлүгү эле ошол биз ар бир учурду иликтеп келгенде эле ошол коомдук жайларда ошол баягы санитардык эрежелерди сактабастан, ошондой эле коомдук транспортто жүргөндөр бар. Ошол эле баягы той топо, ошол эле баягы кафе, ресторандарда катышкандар болуп жатат. Биз ошол мурдатерим эле кайталап айтып келаттык эле, ушулар жака азыраак барсаңыздар деп кеңеш берип кетчү, бирок тилекке каршы ошол биздин органдардын көпчүлүк жарандары эле ошол эле биз айткан тыюу салган эле эрежелерди бузгандар болуп чыгып атат да, тилекке каршы. Ал эми каза болгондордун саны да бүгүнкү күндө 230 ашты тилекке каршы биздин жарандар. Ошол оор формада жаткандар азыр өзүңөр билесиңер, көпчүлүк эле өзүндө үйүндө дарыланышып 2 жумалап үйүндө өзүнчө дарыланып жүрүп, анан аягында абалы оор куруш мезгилинде гана ошол мезгилде тез жардамга кайрылышып анан жаткызгандар болуп атат. Өзүңөр байкап атасыңар, бүгүнкү күндө оорукунулардын баардыгы көп ачылып атат, бирок ачылганына карабастан дагы эле биз оорулардын саны деле ошого көп, күндөн күн көбөйүп жатат. Эми азыр бүгүнкү күндө ошол биздин област, Чүй облус боюнча 3 айга карата антикризистик план түзүлдү. Бул деген эмне? Бул мисалы үчүн биз ошол баягы чрезвычайный ситуация деп коюп, ошол мезгилде кайсыл иш аракеттерди да жандандырсак дейбиз. Бүгүнкү күндө ошол антикризистик план ар бир уюмдар өздөрүнчө түзүштү. Ошол 3 айдын ичинде биз кантип ушул эпидемиялык кырдаалды бир аз да болсо басаңдатып, ошону жеңил өтүшүнө мындай өбөлгө түзүү үчүн. Эми негизинен эле алып кетсек, ошол биринчи эле биз ошол азыр оорургандардын көпчүлүгү эле куракта, жогору куракта айнеме жарандарыбыз болуп атат. Ошол эле баягы өнөкөт оорулары менен биз ошолорго биринчи план деле, биринчи башында эле алганда деле ошол жарандарды көчөгө чыкпай үйүндө самоизоляцияда отурушту биз мындай рекомендация кылтабыз, сунуштап атасыздар, сунуштап атабыз деген. Себеби өзүңөр билесиңер, тыюу салыш деле кыйын экен, ар бир жаранын артынан аңдып жүрүш да кыйын экен. Биз аларга рекомендация кылып атабыз, ушул үйүндө эле отурсун, анан ошол эле баягы коомдук жайларга барышпасын. Ошол эле бүгүнкү күндө той, баягы юбилей, ресторан, кафелерде бул тыюу салынды, мындай массовый развлекательный мероприятиялар деп коет. Ошолорду дагы бүт баягы ошол кафе, ресторан жетекчилерине, ошолордун частный предпринимательдерге эскертип кетет элек, ошону токтотуңуздар, себеби муну
азыр бүгүнкүндө рейд күчөп жатат, бүтүн күндүз да жүргүзүп жатат. Ошол жерде ошол дагы ошондой кезде эме кылса, биз администрацияларды күчөтөбүз. Белгилей кетсек, учурда бизде түз эфирде телефон жана смс билдирүүлөр, WhatsApp номерлери кызматта. Биздин түз байланышты айта кетсек 0312-670191, болсо WhatsApp номери 0550-440-165. Бул сандар аркылуу бизге түз эфирге чыгып, жол сөзүңүздөрдү, сунуштарыңыздарды, билдирүүлөрүңүздөрдү WhatsApp номерлерине жөнөтсөңүздөр болот деп эскерте кетели. Жогоруда мынакей чектөөлөр жөнүндө айта кеттиңиз жана ошол эле сунуштарыңыз, ошол атайын баягы жаш курактарына жараша үйдөн чыкпай отургандарына баягы сунуш берүү. Баягы тагыраак айта кетсек, кайсыл курактагыларды көбүрөөк баягы ушул үйдөн чыкпай туруңуздар деп чакырып кетет элебиз. Негизинен өзүңөр көрүп атасыңар, мага өнөкөт оору менен биз 60 жаштан жогорку жаштагы биздин жарандарыбыз болуп атат. Ошол эле жүрөк оорулары менен катталган жана сахарный диабет деп коет. Энди кринологи оору менен катталгандар булар өздөрү жарандар өздөрү билишет, алар ушул эле өзүнүн эмканасында диспансердик көзөмөлдө турушат. Биз ошолорго сунуштап кетет элек, үйүңүздөр деле эч жака чыкпаңыздар, себеби бүгүн абал аябай кууч. Себеби биз ар бир жарандарыбыз баягы симптому жок болсо дагы алар ошол вирусту алып жүрүүчү болуп чыгып атат, ошо носитель деп коет. Ошолор менен контакт болуп калышыңыздар бул толук мүмкүн. Себеби деген бүгүнкү күндө коомдук транспорттарды көрүп атасыңар, ал жакта дагы эле ошол баягы биздин айдоочулар тыгын баягы өзүнүн ордуна ашыкча алып атат. Андай шартта болуп атат. Анан бүгүнкү күндө күн ысыктыгына байланыштуу биздин көп жарандар ушул баягы эле имараттарга качып атат. Ошол жерде дагы топтолуп, ошол жерде дагы контакт жүрүп жатат. Анан деген менен айрым ошол эле өзүңүз айтып кеткен курактагылар, ошол өнөкөт оорулары барлар сөзсүз түрдө алар деген баягы күндүк тиричилиги үчүн иштешет эмеспи? Кээ бири базарда иштесе, бири мекемелерде иштейт, ал үчүн анда ал жар кандай болот, же болбосо алга дагы кандайдыр бир варианттар? Биз азыр ошол коомдук мекемелерде иштеген баягы жогорку курактагы жаштарды баягы удаленкага жөнөтүп атабыз. Мындай дистанциялык немеде иштесин депчи, ошол жетекчилер ошону түшүнмөгөн кабыл алып атат. Ошондой эгерде ал көпчүлүк эмес ошондой уюмдарда бирден экиден ушундай куракта биздин жарандарыбыз бар, ошолорду удаленкага жөнөткөнгө сунуштап атабыз. Себеби деген өзүңөр билесиңер, булар ошол ооруп калышы толук ыктымал, аларда иммунитет начараак болот, анан анын үстүндө өнөкөт оорулары көпчүлүк ошол жарандарда болот. Түшүндүм, улантып бериңиз. Эми бүгүнкү күндө азыр эки күндөн баштап уже бизде бүт республика боюнча ошол коронавирус менен каршы антителаны аныктоо кампаниясы жүрүп жатат. Толук азыр бүгүнкү күндө онлайн түрүндө биз социалдык тармактарда жана өзүнүн сайттарында ошол ссылканы бергенбиз. Ар бир жаран өз үйүндө отуруп эле мобилдик интернет аркылуу ошолго катталып, анан өздөрүнө ошол иммунитет барбы жокпу коронавируска бекер текшерип алса болот. Бүгүнкү күндө республика боюнча 13664 киши бизге ошол каралган. Анын ичинен республика боюнча 5500 киши азыр онлайн регистрация болду. Ошол эле жашаган эле районунда ошол антителага кандарын тапшырып, анализ тапшырып, анын мына бир жуманын ичинде ошол мобилдик эле ошол эле смс менен электрондук почтасына жообу келет. Акылбек Эмирович, чечен айта кетиңиз. Маркы баасы канча жана дал ушул антитела тапшыруунун анын жыйынтыгы канчалык деңгээлде жараны үчүн маанилүү? Бул деген Россия Федерациясынын Санкт-Петербургда Луи Пастер атындагы илим изилдөө институтунун эсебинен болуп атат. Алар биздин жарандарга бекер бул. Ошон үчүн азыр бүгүн жарандар азыр ошол эле жашаган эмканалар кайсыл сайт менен кайсыл немеге кирип ошонун катталышын билип алса, ошол жерде эле катталып койсо үйүндө, анан өздөрүнө кайсы ыңгайлуу убактысында ошол катталат, саатында көрсөтөт. Мисалы үчүн кээлери жумада жумушта болгон болсо мүмкүн суббота күндөрү ошол саатын өзү аныктайт дагы. Мүмкүн жумуштан кийинби саат экиге чейинки убакыт берилген, ошого чейин өздөрүн белгилейт дагы. Ошонун өзүнүн ID номер берет ошол жаранга. Анан ошол барганда поликлиникада ошол киши күтүп турат. Себеби бундай программа өзү түзүлөт. Себеби өзүңөр билесиңер, социалдык дистанция деп коет, ошол поликлиникада очередь болбош үчүн бизде электронный ушундай очередь кезекке тургузулат, э? Киргизилген. Анализдин жыйынтыгы дароо чыгат. Анализдин жыйынтыгы бул
бир жуманын ичинде деп жатат. Эгер ошол анализ тапшырган болсо эле, азыр Бишкекке Чүй областында 2 жерде лаборатория иштейт. Бул Токмок шаарында Чүй облустук спеццентрдин лабораториясы, анан Бишкектеги республикалык профилактик медицина лабораториясында изделет. Алар ошол бир жуманын ичинде ошол результатын чыгарып, ошол эле жарандын электрондук адресине жөнөтүлөт бул жыйынтыгы. Өзүңөр билесиң, антителанын бул керектиги. Ошо маанилүүлүгү. Бул аябай керек, себеби деген азыр өзүбүз ар бир күнө күмөндөп атпайбызбы? Иммунизация, прививкадан кийин иммунитет пайда болдубу, болбодубу? Анан ага чейин албагандар да бар, менде ооруп бүттүм беле, ошо иммунитет бар беле деген ар бир жаран күмөндөп болот, себеби мунун жыйынтыгында биз ошол республика боюнча мындай адекваттык чаралар көрүш үчүн ушуга тез аранын ичинде ушул кампания өткөзүлүп жатат. Мисалы, жарандар эмдеп алгандан кийин ошол карын текшерип көрсө иммунитет ошол пайда болдубу, ошол алган вакцина таасир эттиби? Азыр бүгүнкү күндө 2 түрлүү эле вакцина алып атат. Бул Синефарм менен Спутник, өзүңөр билесиңер. Жакында бизге ошол AstraZeneca дагы келген жатат Швейцария жактан. Эми жарандарыбыз ошол билиш керек, себеби эмдөө алды дегенден кийин көпчүлүк жарандар айтып атса керек, эмдөө алсак да ооруп атабыз дегенчи. Бирок бүгүнкү күндө эмдөө алгандан кийин оор клиникада болгон жок, өзүңөр билесиңер. Себеби деген эмдөө деген бул ошол иммунитетти ичине көтөрөт дагы, ошол оору менен ооруп калса жеңил түрдө ооруганга турукташ болот, э? Турукташ болот. Түшүнүктүү. Азыр бул вакцина тууралуу жана дагы ушул алдын ала чаралар, пандемиянын белгилери тууралуу да сөз кылмакчыбыз. Ал эми ага чейин Эрлан мырзага суроо узаткым келип жатат. Жогоруда мынакей Акылбек мырза айта кетмекчи, ушул рейдтер жүргүзүлүп, анан дагы көптөгөн көйгөйдүн бири бул ошол эле коомдук транспорттагы тыгындар. Бул жаатында кандай чара көрүлүп жатат Чүй башкармалыгы тарабынан? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Айта кетчү нерсе, бул убакыттан пайдаланып айта кетсем, жакындары ооруп калгандар болсо, шүгүр кылып, жакындарын жоготуп алгандар болсо терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Ушул учурда баардык пайдаланып, ушул учурдан пайдаланып, баардык биздин жарандарга көп түшүндүрүү иштерин жүргүзсөк дагы, үймө үй кыдырып туруп, биздин атайын аймактык тескөөчүлөр үймө үй кыдырып баардыгына түшүндүрүп айтылууда Чүй областынын аймагында. Бирок ошого карабастан биздин айрым жарандар эчтеке карабастан маска тагынып, ага санитарный эпидемический кичине расстояние саптабастан ошончо жүрүп атат, эч кандай эрежени сактабай атат. Бул анан кийин ооругандан кийин эле кайра деле күнөөлөгөн кимдер? Баягы эле врачтар, баягы эле өкмөт, баягы эле бийлик күнөөлүү деп айтат. Ошон үчүн башка бирөөнү күнөөлөгөндөн мурун кичине өзүбүз сактасак деп айта кетти элек. Жана коомдук транспорттор болсо мына Бишкектин аймагында деле, Чүйдүн аймагында деле биз ар кандай рейдтерди жүргүзүп атабыз, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Бирок ага карабастан эле масканы тагынып кирет дагы ичинен кайра чечип отуруп алышат. Бул деген баягы өзүн өзү баягы кенебестик болуп атат. Анан ооруп калгандан кийин анан кайра башкача болот. Ошо биз мына бул Акылбек мырза көп жагынан, баардык жагынан терең түшүндүрүп айтып кетти. Ушуну кичине уксап, угуп кылсак, бул боюнча азыр бизде көп мына кечинде түнкүсүн дагы, күндүзгү дагы чогуу биз айыл өкмөттөрү менен, акимчилик менен, санэпидемстанция врачтар менен чогуу, биздин кызматкерлер чогуу ар кандай иш мерчемдер жүрүп атат, рейдтер жүрүп атат. Көптөгөн мына штраф салса деле болбой эле, ал карабастан той топурлар өткөзүлүп атат. Ошондон пайдаланып айта кетет элек ушул телекөрүүчүлөргө, кичине өзүбүздү өзүбүз сактансак, хотя бы жок дегенде бир 2-3 ай кичине бир карманып турсак, мына вакцина алгандан кийин баары жакшы болот деп айтып атат. Буга карабастан эле кайра күчөп атат. Дагы бир эскертүү кетчү нерсе, ушундан пайдаланып айта кетчү нерсе, биз 2 жолу штраф салынат, протокол салынат. Протокол менен 2 жолу штраф салынат. Бул болсо жанагы 150-чү статья менен азыр бизге санэпидемстанция жагынан салынып атат. 150-чү статья менен штраф салынып атат 3000 сомго чейин. Же болбосо 293-чү беренен негизинде баягы бузуулар кодекси боюнча дагы штраф салынып атат. Бул дагы эле ошондой эле, бул деген мындай местный органдар боюнча бул деген нарушение порядка выполнения решения предписания распоряжения или требования уполномоченным органам власти, то есть штабтын чечимин аткарбаганы үчүн 293-чү беренин негизинде башыбестик үчүн салынат. Если 2 жолу 3 жолу салынгандан кийин болбосо, биз кылмыш жаза кодексинде белгиленген 288-чи беренен негизинде бул кылмыш иши козголот. Ал жактан көп болот. Ошон үчүн эскерте кетет элек. Бул деген дагы берене бар, атайылап
атайлап эле осторожность, неосторожности кылтыр баягы ооруга чалдыктырганды бул дагы ошо мекеме жетекчилери жооп берет буга. Ошон үчүн мен коркутпайын, түшүндүрүп айта кетейин, эртең билбей калдык эле, укпай калдык эле деп айтпастан, элдерди чогултуп алып той топур өткөзүп, кишини анча мынча акчады үчүн элдин өмүрүн кыйбай атканга кичине болбосун деп ошон үчүн айта кетет элек. Анан ошол баттактык үчүн айта кетсеңиз, ошол айыппулдар, штрафтар кимдерге салынып атат? Адамгабы, же мекемегеби, же көңүл ачуучу жайларгабы? Бул деген көңүл ачуучу жайларга. Мекеме жетекчилерге, кафелерге, администратор. Ошонун администраторлоруна салынып атат, жетекчилерине салынып атат. Бизге ошол жаатында дагы бир ошо бир кайла суроолор келди эле да, мисалы үчүн кафе ресторандарды жаап атасыздар, айыппулдарды салып атасыздар, бирок ошол эле учурда басуулук жаатындагы, ден соолук жаатындагы ушул борборлор, мекемелер бар эмеспи? Ал жакка деле кишилер көп келип атпайбы, ал жерде деле жүрүшпөйбү деген учур болуп атат. Аларга дагы бул айыппулдар же болбосо ушул көзөмөлдөр, чектөөлөр тиешеси барбы? Бул боюнча айта кетсек, мына Акылбек мырза буга чейин да айтып кетти, ошол баардык жака биздин милдет ошол жерде башка структуралар менен, ошо күч структуралар менен, башка мекемелер жетекчилери менен, чогуу ошолор менен, түзүмдөр менен биз чыгып рейдовый мероприятие, биздики охрана общественного порядка баягы бузулбасын деп. Ошол учурда эле мына бул Акылбек мырза айткандай өздөрүн кишилери ошолорго түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атат. Баарын деп биз деген баягы штраф салып эле, баягы баарын коркутуп үркүтүп эле анте албайт экенбиз. Бул адамды дагы түшүнүш керек экен, адамдар дагы азыр эл кыйналып турган учур, ошон үчүн түшүндүрүштөрүн жүргүз. Кээ бир мекеме жетекчилери, кээ бир мекемелерди иштетип аткандар, кээ бир жанагындай сулуулук салондору иштетип аткандар түшүнүмө эле кабыл алып атат. Кээ бирөө түшүнбөстүк кылып атат, аларга болсо бир эки жолу түшүндүргүчтөн андан кийин айыппул салынып атат. Салыштырмалуу айта кетсек, мына акыркы учурларда ошо Чүй облусу боюнча, жалпы эле Кыргызстан боюнча сууга түшүү маселеси өтө баягы көйгөй жаралып, ал жаатында дагы көптөгөн элдердин баягы чогулганы, өздөрүнүн нааразычылыгын билдирип, кандайдыр бир топ топтор түзүлгөнүн учурлары катталды. Дал ушул учурда Акылбек мырза белгилей кетсеңиз, ушул ковидтин Чүй облусу боюнча өсүшү кандайдыр байкалдыбы? Эми ооба, сиз айтып атасызбы, баягы суу маселеси боюнча элдер нааразычылык менен, акция менен булар сыртта жүрүшөт да. Көбүнчөчү эми биз көбүнчө биз баягы талап кылып атканбыз, баягы здание имараттардын ичинде болот. Жабык имараттарда. Себеби бул жерде жабык, өзүңөр билесиңер, мына азыр бүгүнкү күндө Кыргызстанда төрт түргө жакын баягы штамм жүрүп жатат. Бул мутация болгон штамм да. Булардын негизгиси баягы Индия штамм болуп атат. Алардын ошондой эле Британия штабы, себеби булардын жугуусу ошол имараттын ичинде жугуусу тезирээк болот да. Мурда биз баягы Кытайдын Ухань биринчи вирустары эгерде жарым сааттын ичинде ошол жуктурганга мүмкүнчүлүк болгон болсо, бул жерде ошол 5 мүнөткө чейин кыскарат. Бул деген батыраак жугат деген да. Ошон үчүн АМ сыртта деген өзүңөр билесиңер, сыртта деген бул вирустар бизде мисалы үчүн масканы сыртта деле такпаса деле болот. Баягы коомдук жайларга барганда, мына зданияларды имараттын ичине киргенде болсун талап кылбайбыз. Анан өзүнчө эле киши жалгыз парта ойноп жүрсө эле маска тагышынын кереги жок. Себеби деген билесиңер, маска деген ал өзүн көп убакытка чейин ымдашат дагы, ал кайра вирусту өзүнө чогулта баштайт. Ошон үчүн биз эрежеси бар. Анан эми азыр бүгүнкү күндө дагы калкка кайрылып кетет элек, азыр бүгүн туризм өнүгө башташты, мына сезон башталды. Кезектеги суроолордун бирөө Турцияга жөнөтүп атат, бирөө Египетке, бирөө ысык көлгө, дагы башкасы бар жакка деген. Мына кечээден сайттарда маалымат болду, билсеңиздер керек, баягы эмдеп алгандарды уже справкасын сайт аркылуу бере баштады. Бул ал үчүн мобилдик тилкеме түндүк деген мобилдик тилкемени кошуш керек да. Мобилдик телефонго анан ошол сон деп коет экен, сонго барып ошонун паролун алыш керек экен дагы. Ошондо өзүнүн жеке кабинетине кирип туруп ошол справканы ошол жактан алса болот экен да. Бул мисалы үчүн элдерге ыңгайлык болду, себеби деген азыр эмдеп алгандар бар да, бизде эки жолу эмдеп алгандар справканы кайсыл поликлиникага барсам экен, каяктан очередке барсам деген ойлор болсо керек. Азыр бүгүн ошол бул чечилди. Мына эки күндөн баштап элдер уже өзүнүн мобилдик тиркемесин түндүккө кирип туруп эле ошол жерден справкасын алып туруп, анан чет өлкөгө чыкканга мүмкүнчүлүк бар. Себеби бүгүнкү күндө көпчүлүк мамлекеттердин талабы боюнча ошол эмдөө сертификаты менен киргизгендер да бар. Бизде Кыргызстанда деле чет өлкөдөн келген жарандарды эмдөө сертификаты менен киргизгенге бизге алгоритм ошондой макулдашылган. Бирок негизинен бул баягы Казакстан,
Россиядан келген жарандар болгону байланыштуу алардын сертификаттары бизге пока макулдаша элек. Ошон үчүн биз аларды кичине токтотуп только ПЦР тест менен гана СКП-лардан өткөзүп атабыз. Туризм деп айтып кеттиңиз. Кыргызстанда туризм өзгөчө ошол чөйрөнү жайыттарга, жайлоого дагы бай мамлекет областтардан болгондуктан бул жерде ошол кымыз менен дарылануу, табигый дарылануулар боюнча да көп келгендер болот эмеспи? Ошол эле өзүбүздүн ички туризмдин жаатында. Анан ошол эле учурда чүйлүктөр көл жээгине барып, ал жерде эс алууга дагы өздөрүнүн баягы пландарын мерчемдерген. Ал жаатта дагы да ошол алгоритм менен иш жүргүзүлөбү? Азыр билесиңер, сезон туризм башталганда эле биринчи бизге сырттан келген жарандарды мына санитардык көрсөтмө пункттарынан алгоритм киргизилген. Ошол сырттан келгендер көпчүлүгү азыр ПЦР тест менен өтүп атпайбы? 3 күн аралыгында 72 сааттын ичинде. Ал деген өзүңөр билесиңер, бүгүнкү күндө ПЦР справкаларды сатып алып эле. Анан аны деген жасалма кылып да келгендер бар. Ооба, ага ишенич кыйын. Ошон үчүн биз ал туристтик комплекстерде, ал жерде өзүнүн медициналык кызматкерлери бар же ошол жооптуу кишилери ошол күн сайын ошол туристтердин ал акыбын сурап туруш керек. Температурасыбы же арыз болтабы же башка болтабы же мүмкүн слабость болуп кичине өзүн жаман сезип аткан болсо ошол жерде эле жакынкы эле медициналык мекеме кайрылып туруп эле ошол больнойду эгер ооруп калган болсо күмөндүү болуп калса изоляция кылып койсо бул ошол бар. Башка бизде андай айла жок. Себеби деген туризм деген тоже бизге келиш керек. Элдер мына көл аймагында көбүнчө эле ушу туризм менен эле албетте Кыргызстандын экономикасына экономика зыян келбеш керек. Эрлан мырза, айта кетсеңиз, мынакей негизи эле азыркы кезде агым көп болуп жатат. Анан дагы ошол Чүй облусу ушундай да бир ортодо жайгашкандыктан ички туризм, сырткы туризмдин баары ушул чөйрөсү өтөт. Анан бул учурда ушул элдин жүрүм туруму, сиздердин түшүндүрмөңүздөргө, кайрылууңуздарга, сунуштарга болгон көз карашы кандай болуп жатат? Мекемелерден сырткары адамдардын жеке көз карашы, сиздер менен кызматташуусу кандай? Азыркы учурда биздин мооруки сырттан келген чет өлкөлүк жарандар менен ошол эле учурда башка биздин транзит менен өткөн жарандар менен баарлашуулар жүрүп жатат. Баардыгы түшүнүктүү менен эле кабыл алып жатат. Түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Түшүнүктүү. Анан азыр бизге ошол көрүүчү тарабыздан дагы суроо келиптир. Мен антитела тапшырсам таза чыкты дейт. ПЦР тапшырса таза чыгыптыр. Бирок мен ага чейин ооруганымда ошол башымдын ооруганы, жөтөлгөнүм, температурам, көкүрөгүмө какырык толгону жана башка дагы ошол симптомдор окшош болду дейт. Бирок эмнегедир ПЦР терс чыгарып берди. Бул эмне? Бул жөн эле грипппи же ушул вируспу дейт? Бул эми биз жараныбыз мындай ушулар көп болот. Биз мына көрүндө күндүгү статистиканы көрсөңөр, лаборатория анча тасдыкталган, анын ичинен клиникалык такталган деп айтылат. Ошол клиникалык такталгандар булар деген ошол ПЦР анализ алганга чейин өзүндө дарыланып жүрүшкөн да. Мисалы бир жума, мүмкүн эки жумадан кийин ооруп калганан кайрылып акырында анан медициналык мекемеге кайрылганда ошол жерде биз анализ алтабыз. Себеби деген вирус деген бул ошол кайсы бир антибиотик колдонобу, башка дары колдонобу, ал ошол туруксуз да булчу. Ошондо эгер лечение дарыланганга чейин алган болсо гана ошондо биз тастыктап калабыз, лабораторияда. А эгерде дарыланып баштагандан кийин ПЦР алса, алар сөзсүз түрдө терс результат чыгат. Биз ошондуктан аларга только ошол симптом пайда болгон симптомдору гана карап клиникалык диагноз коюшуп атат. Эми тиги жараныбыз эгерде ошондой отрицательный тест чыгып калганан симптомдор окшогон болсо, демек бул жараныбызга лабораториялык тастыкталган эмес, клиникалык диагноз коюлуптур. Ошол жеринде айырмачылыгын билиш керек экен. Ошол биз экиге бөлүп атпайбыз. Күндө лаборатория мынча тастыкталган, мынчасы клиникалык. Ошол клиникалык тастыкталгандардын арасында болуп атат да булар. Алардын себебин айтып кеттим жогоруда. Ошондой мүмкүн анализ тапшырганга чейин булар дарыланып жүрүшкөн. Анан биздин көрүүчүлөрүбүздүн көпчүлүгүндө эмнегедир болуп жатат суроо, бул кичинекей балдардын дагы өзгөчө ооруп жаткандыгы болуп атат. Азыркы кезде бул нерсе көп кайталанып атыптыр. Өзгөчө муну көпчүлүк ата энелер, жаш ата энелер өзгөчө Кавасаки менен белгилешет экен. Бирок баягы тийиштүү мекемелерге, дарыканаларга барганда ал жактан бул эч кандай Кавасаки дагы эмес, Коксаки да эмес, бул жаңы башка илдет деп чыгып атыптыр.
алеми симптомдорун айтканда баланын денесине толугу менен кызыл чыгып, баланын температурасы көтөрүлүп, тамагы ооруп, айтор бир өзгөчө ушул Кавасакинин гана белгилери бар экен дейт да. Өзгөрбесин, Кавасаки деген былтыркы жылы мына коңшулаш Казакстанда бир аз вспышка болгон, бир 50-ге жакын бала ошол менен ооруп калды. Алардын органдарынын көпчүлүгү ошол COVID менен ооругандан кийин пайда болгон да. Себеби өзүңөр билесиң, COVID менен ооругандан кийин ар бир организмде иммунитет слабый деп болот дагы, анан башка вирусту кабыл алуу ошол балага мындай риск болот да. Мен ошондой эле мына мисалы үчүн азыр COVID-ден башка бизде башка инфекциялар да бар, мисалы ветрен оспа деп коет, ошол эле кызамык, ошол эле баягы денесине чыгып кеткен мисалы үчүн аллергия болушу мүмкүн. Өзүңөр билесиңер, мына күн ысыйт же мына гүлдөйт же башка бир өсүмдүктөргө же башка бир тамак немелерге аллергия болушу мүмкүн. Ошол балдарда эгерде ушул денесинде ысып чыккан болсо, демек ошого дагы неме кылыш мүмкүн. Бирок мен айтып кетти элем, эгер ошондой симптомдор пайда болгон болсо, ошол медициналык мекемеге кайрылып эле ушул жакта жаш балдардын дарыгери карап эле ошону тактап койсо болот. Анан өзүнчө интернеттен издеп Кавасаки деп анан психологический өздөрүн настроить этпей эле койсун деп айтам да. Былтырда эле ошол өзүңөр билесиңер, элдин арасында ушундай сөз таркап кетип, ковидтен кийин балдар Кавасаки менен ооруйт экен деп ошондой учурлар да болгон. Бирок былтыр тилекке каршы андай учур катталган жок. Көпчүлүк ооругандар эле баягы симптомдору гриппке окшоп пайда болуп, анан неме болгондон көпчүлүк баягы сарык өзүнүн гепатит сезонунда оор эле болуп чыгып калды да. Ошого тактап коюш керек, анан мындай негативдүү маалыматтарды такталмайынча таркытпаш керек. Түшүнүктү. Азыр ушул мен сезем, Акылбек мырза айткан маалымат көптөгөн өзгөчө жаш ата энелерге өзгөчө бир жакшы кеңеш сунуш болду деген ишенимдемин. Ушул эле учурда мынакей өзүңүз жогоруда белгилей кеткендей, бир гана ковидтен сырткары дагы көптөгөн өнөккөт оорулар бар, сезондук оорулар бар. Алар менен күрөшүү, алар менен дагы кандайдыр бир дарттарын айыктыруу, ошол эле бейтаптардын абалын текшерүү мүмкүнчүлүк жетип атабы? Бүгүнкү күндө мына өзүңөр билесиңер, деген бир эле ковид менен эмес, биздин медициналык мекеме санэпидслужба деген башка инфекциялар да унуткан жокпуз. Ошол эле туберкулез. Өзгөчө жай мезгилинде күчөй турган оорулар бар. Жай мезгилинде өзүңөр мына ичек карын оорундары көп болот, дизентерия деп коет, ошондой эле сальмонеллез. Бул ооруларды да биз көзөмөлдө мындай басаңдаткан жокпуз, алар деле жүрүп жатат. Мына мөмө жемиштер бүшө баштады, жаш балдар өзү баягы гигиенаны сактабастан ушул ооруларга мындай учурлар да катталып атат. Биз бирок анын профилактикасына дагы өткөзүп жатабыз. Ошол эле КСП медициналык дарыгерлер өзүнүн аймагында ошондой балдар болгон болсо, дароо эле үйүнө барып эле медициналык мекемеге чакырып эле ушул жерде дарылап койсо болот. Муну айткан себеби азыркы учурда өзгөчө сезимтал адамдар дал ошол өзүңүз айтмакчы ич агаарынын оорулары болсо эле эмнегедир анын баарын ковидке диагностировалып атышат да, ошол жерден баягы адашпаш үчүн э. Анан ошол эле суроо Эрлан мырза сизге узатылат. Мисалы үчүн азыркы кезде дал ушул ковидти алдын алуу күрөшүү максатында атайын күн сайын рейдтерди өткөрүп өзүңүздөрдүн иш пландарыңыздарды аткарып жаткан учуру, анан ошол эле учурда башка кылмыштуулук көмөскө да калган жокпу? Күрөшүү, башка кылмыштуулук менен күрөшүү. Бул боюнча бизде атайын бул тур сезонунун убагында бизде 7 жерден атайын пункт ачканбыз. Бул көчмө кабылдамалар бар. Ошолор эле жанагындай көп общественный жерлерге барып түшүндүрүштөрүн да жүргүзүп атат. Ошол эле учурда биздин башка күч органдары да бар, өзүнүн бөлүмдөрү бар. Кылмыштуулук менен күрөшкөн боюнча, эл арасында кылмыштуулукту азайтуу боюнча жана профилактикалык негизде жана болгон кылмышты ачуу боюнча бөлүмдөр бар, алар дагы иштеп жатат. Эми былтыркыга салыштырганда быйыл да кылмыштуулук бир аз өстү. Былтыр ушул маалда болсо, салыштырмалуу айта кетсек, былтыр ушул маалда элдин баары баягы үйлөрүндө болгон үчүн кылмыштуулуктун саны кичине азайган болчу. Азыр кылмыштуулуктун саны кичине өсүп атат. Буга карабастан ачылыш пайыз дагы бар, жакшы болгон кылмыштардын баары ачылып атат.
Дагы айта кетчүнөрсө жанагы тур сезон боюнча бизде азыр мурунку именно трассалар боюнча мурункуга караганда азыр иштер алгылыктуу эле жакшы барып жатат. Биздин атайын туристский милициялар да бар, атайын ошол баягы чет тилди билген, чет тилди менен баарлашып, сүйлөшүп, түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, өздөрүн сактык, ошо кылмыштуулук болбосун, кантип кайсы жерден кандай өзүн алып жүрүштү, баары түшүндүрүштөр жүрүп атат. Түшүнүктүм. Рахмат. 53 саны менен аяктан абонент өз жазган экен. Ковидтин симптомдорун мага 40 штамп боюнча жаңы штамптардын эмес симптомдорун белгилей кетесизби дейт. Азыр акыркы баягы бир неме бюргенттер неме деп коет, Британия штаммы, ошондой эле бразильский, анан Индия штамдарында мына азыркы көзөмөлдөө немесинде айтып атат, бул баягы дал ушул баш ооруу болот экен, анан ал укуруптур эле температура. Температура жогору көтөрбөй эле 36-37 болуп эле бир топко чейин 10 күн 15 күнгө чейин ушуну улан атат. Ошо мен айтып кетилем. Ошондой эгер симптомдорубузду дароо эле өзүңөрчө самолечение кылбай эле медициналык кызматкерлерге кайрылыңыздар. Анан азыр Европада ошондой эле Индияда баягы штамдардын көпчүлүгү ич өткөк менен мындай башталып атат да. Мисалы үчүн мына индийский штамдын клиникалары ошол диарея башталат экен дагы, температура болуп эле ошентип ковид башталат. Себеби мүмкүн ошол азыркы сезондун башталышынан мүмкүн болуп атышы мүмкүн. Себеби деген биз мына жаз келердин алдында эле ОРВИ күчөдү эле, ошондо бизде грипповать этип эле оору, анан ковид менен иммунитет слабый болуп мүмкүн ошол вирус менен аралашып кеткен учурлар болуп атат. Ал эми мына жай келди, азыр ичек карын орундары болуп атат. Мына Индияда болгон штамдардын көпчүлүгү эле жарандар кайрылганда биринчи эле симптом ошол ичек карын инфекциясына окшоп башталыптыр да. Ошол температура болуп анан ал ооруп эле анан кийин барып ошол эле исследование кылса эле ковид палачтын чыгып калып атпайбы. Мен ошого айтып кетилем, ар бир сезондун өзүнүн оорусу бар. Күзүндө биз ОРВИ жогорку баягы дем алуу органдарынын оорулары күчөйт, жайында ичек карын оорунда ошондо ушул оору менен кошулуп кетиши мүмкүн симптомдору. Ошон үчүн кандайдыр эмне бул өзүңөр жаман сезип кайсы бир симптомдор болсо, мен айтып кетилем, медициналык мекемелерге кайрылыңыздар. Ошол жактан биздин дарыгерлер өзүнүн клиникалык протоколдору бар, кантип диагноз коюш керек, ошолор тактап, ошолор биринчи иретте ковидти исключать этиш керек. Анан ошондо гана биз белгиги ошол өзүнүн негизги оорусун дарылаш керек. Түшүнүктүү, биздин көрүүчүбүз толук кандуу жооп ала алды деген ишеничтемин. Анан дагы азыркы учурда да ошол ковид менен күрөшүү алкагында, рейдтердин алкагында, көзөмөлдүн алкагында көбүнчө базар жаатындагы көйгөй эмнегедир чечилгисиз сыяктуу абалды жаратып жаткан учуру. Бул жаатында кандай иш чаралар көрүлүүдө же мерчемделүүдө? Эми мен жооп берейин. Базарлар боюнча азыр базарлар боюнча жанагы чоң чоң соода борборлору боюнча жанагы рейд учурунда түшүндүрүп, ошол жердин администрациясына, ошол жердин ар биринин өзүнүн охраналары бар, аларга түшүндүрүп айтып атабыз. Жок дегенде бул кирип атканда кичине мындай антисептик менен маска тагынып киргиле, кичине расстояние кармагыла, баягы санэпидемиологиялар койгон эрежелерди кичине сактоо менен кала. Ошого карабастан деле кээ бир соода борборлору кээ бирөө жакшы эле иштеп атышат. Ошондой баягы карап маскасы жок болсо киргизбей, антисептигин каратып, кичине расстояние кармагыла деп. Көп чоң чоң базарлар муну сактабай атат. Ошол жерден жана бизде ачак чыгып аткандар ошондой болуп атат. Көп оорулар ошол жактан жугуп атканы билинип атат. Анан жана коомдук транспорттор боюнча дагы аялдарга да айтып атабыз, алар боюнча көп көп иштер да жүргүзүп атабыз. Бул адам деген адам экен, азыр айтсаң ар бар башкача кылат экен. Мисалы үчүн айдоочуларга кандайдыр бир чектөөлөрдү коюп, эгерде ал чектөөнү баягы аткарбаса, кандайдыр сунуштарга баш ийбесе иш чаралар көрүлүүдөбү? Негизи ошондой учурлар катталдыбы? Катталып атат. Бул боюнча айдоочулардын өздөрү кайра штраф салып атабыз биз 293 беренен негизинде. Бирок баягы айдоочунун эле кечке күнөөлөй бергенде болбойт экен да, ал дагы ичине киргенден баягы киргизет маска менен, киргенден эле өзүрү чечип анан отуруп алат. Анан биз айдоочулардан суранганыбыз жана тыгындарды азайткыла деп атканыбыз ошол. Мисалы мен биз Бишкекке жооп бере албайбыз, эми Чүй областында болсо жанагы чоң чоң немелер болсо токоп жанагы сиденьялар менен сидячий местолор менен гана жүргүзүп атабыз. А жанагындай стоячий туруп алып жүргөндөргө аларга запрет коюп атабыз биз. Ошон үчүн бияктан дагы кичине айдоочулар дагы сактап атышат көп. Түшүнүктүү. Акылбек мырза, айта кетсеңиз, негизи эле дал ушул
тыгындарды айта кетсек, ошол эле коомдук транспорттарды белгилей кетсек, базарларды белгилей кетсек, макул мейли бары бет каптагынып жүрүшөт. Дал ошол учурда вирустун жукпагандыгына канчалык кепилдик бар? Эми биз азыр биз баягы анализ кылып көрөбүз да, эки жумага чейин ретро немете число деп коет. Ошондо репродуктивный число деп коет. Биз караганыбызда бир киши 3-кө чейин кишини жуктурганга чыгып атат да, биздин анализ кылгандачы. Демек бир киши бир күндө эгерде 20 киши менен же 30 киши менен контакт болсо, ушунун үчүнө сөзсүз жуктура деген да. Ошон үчүн эгер мисалы үчүн бүгүн 100 учур катталды дейлик, демек бул 100 киши, дагы 3 кишини жуктурган болсо, дагы 150 киши, бизде дагы 300 киши дагы жукту да. Алар деген качан ооруйт? Ошол инкубационный период бүткөнгө чейин, 14 күнгө чейин оорушу мүмкүн. Ошон үчүн мен айтат элем, мына коомдук транспорттордо, базарда көпчүлүгү ооругандар симптому жоктор болуп атат да. Ушулар эң коркунучтуу бизге ошолор болуп атат. Оорулар сөзсүз түрдө алар баягы базарга киргенде, жогору айтканда температурасын өлчөгөндө же чүчкүрүп атканда алар киргизбей коет. Сен ооруйт экен. А баягы симптому жоктор, булар дагы алып жүрүүчүлөр. Ошолор бизге эң коркунучтуу себеби деген. Бир ооруга 20 носитель деп коет. Ошол бир оору болгон жерде 20 носитель сөзсүз түрдө болот. Алардын без симптомы. Биз эң коркунучтуу жак ошол болуп атат. Ал деген биздин ошол эле биздин жарандар, мүмкүн Россиядан келген, мүмкүн дагы ошол больнойдун ачагында же ошол эле кошуналары же туугандары же үй бүлөсүндө ошондой оорулар бар. Ошолор бизге билбей эле ошол дагы эле аймактарда жүрүшөт да. Ошолор бизге условия түзүп атат ошо жуктургангачы. Але. Анан мынакей бизге мөөнөттүбүз дагы аз эле калды. Ушул жерден айта кетейин, сурай кетейин. Өзүңүз белгилей кеткендей, ушул былтыркы мезгил менен сам азыркы учурда жуктургандардын саны тете болуп келе жатат депчи. Ушул учурда мына мед кызматкерлердин абалы кандай? Мед кызматкерлер жана кызыл зонада иштеген кызматкерлер деле жетиштүү болуп жатабы? Бүгүнкү күндө медициналык кызматкер тилекке каршы ооругандарда болуп атат. Анан медициналык кызматкер бүгүнкү күндө эмдөө алып чыгышты, бирок ооругандар анда белегиден эле болуп калды. Мына Чүй область боюнча эмдөө алгандан баштап болгон 6 эле киши, ал деле медработник ооруптур, бирок алар деле больницага жатпай эле амбулаторлук түрдө дарыланышаттыр. А эми калгандар болсо баягы коргоонуч каражаттары менен толук камсыздалган, алар окутулган сөзсүз түрдө. Анан алар кызыл зонада иштегендер ошол үйүнө кетпей эле ошол эле жерде калышып атат, үйүнө кетпей, себеби деген 14 күнгө чейин үйүнө чыкпаш керек. Анан 14 күн обсервацияга чыгышат, обсервациядан кайра анализ тапшырып туруп, анан кайра дагы красный зонада иштешип атат. Бүгүнкү күндө аларга аябай условия кыйын, өзүңөр билесиңер, мындай күн ысыкта баягы коргоонуч каражатты кийип жүрүү деле аябай оор келет. Алар түшүнүү менен кабыл алыш керек. Мен ошого элге кайрылып кетет элем. Ошол көрүп турасыңар, медициналык кызматкерлер ошо өзүнүн жандарын аябай кыйналса дагы аракет кылып, ошол силердин жандарды ошол ден соолугуңар үчүн аракет кылып атат. Ошол мен бүт жалпы кыргыз элине кайрылып кетен ушулордун кызматын мындай көңүл бурууга дагы ошол силер эрежелерди сактап берсеңер, ошол бизге ошол эле ошого чоң утуш болот. Ошолго рахмат деп айтат элек. Абдан жакшы. Ушундай эле суроо, ошол соңку суроолордон болсун, Эрлан мырза, айта кетсеңиз, күч органында ушул сиздердин эле кесиптештериңиздин катарында кызматкерлердин акыбалы азыркы учурда биздин кызматкерлердин арасында да ооругандар бар, дарыланып аткандар да бар, больницада жаткандар да бар, бирок симптомдору барларды дароо кое берип жатасыздар да? Биз ал симптомдорду барларды бизден өзүбүздүн ЭВДнын поликлиникасы бар, ошол жака барат да, ал жерден текшерип туруп эле бизде ПЦР анализдердин баары бекер, биздин кызматкерлерге бекер тапшырылат. Ошон үчүн кызматкерлердин баары кичинекей эле симптом болсо барат дагы, ошо биздин поликлиниканы өтөт дагы, ПЦР анализ тапшырат, чыгып калса ошол жерден биздикин жаткызып, дары дармектер бизден МВД министрликтен бөлүнгөн, тиешелүү жетиштүү баары. Анан дагы бир кайрыла кетет элем, биздин күч милиция кызматкерлерди медицина кызматкерлери менен чогуу иштегенге даяр. Дагы кудай сактасын, эсте курчуп кетип атса биз иштерди алып барып мурунку деле жакшы жактарына жардам бергенге биз дайым даярбыз. Акылбек мырза, соңку суроо болсун. Мынакей өзүңүз айттыңыз, мынакей кеч өтөн баштап ушул учурдагы кырдаалга байланыштуу кризистик план кабыл алынды деп, ошонун эң негизгиси жашы улгайгандардын үйүңөрдөн чыкпагыла деген сунуштан сырткары да эң негизги жарандарга, жалпы жарандарга тийиштүү кандай пункттар бар? Да, ал жерде ушул биз баягы жогору айтып кеткендей транспорт кызматкерлерине, ошондой эле
қоғамдық тамақтану жайларына, ошыл жерлерге азыр күнісіде бассейндер ашылаштады, өзің білесіңдер. Аның үстінде жабық бассейндер ашық, ошыл жерлерге елдерге шарт түсіп берген отырамыз. Баяғы келгенде санитайзер, ошондой эле баягы дистанцияны сактаганга, 1.5 метр дистанцияны сактаганга шарт түзүлөт, ошол талапты коюп атабыз. Анан ошондой эле азыр секция клубтар бар, өзүңө билесиң, кээлер футбол менен заниматься, кээлер деген бокс менен, кээлер дагы башка спорттук немелер, ошолорго дагы убактысын чектеп атабыз. Мүмкүн болушунча көп болосун, анан батыраак шамалдатып турсун, анан кээлер ошол эле андай шарт жок болбосо аларды мүмкүн болушунча токтотуп эле турган жакшы. Себеби деген мына жогоруда айтып кеткендей, рейд учурунда биз ошондой санитария эрежелерди сактабаган именно ошондой учреждение чыгып калып атат. Анан жаңы сиз айткандай маникюр, педикюр, сулук салондорунда эле аларда рейд менен аларды да кирип атабыз. Ал жерде дагы ошол биздин талаптарды коюп атабыз. Ошо киргендердин баягы креслолорунун расстояниясы алыс болуш керек, анан сыртта күтүп туруш керек, себеби зданиянын ичинде мындай эл чогулбаш керек. Ошондой эле санитайзер, баягы антисептиктерди ошолор условияны жаратып берсин, анан ар бир жаран чыгып кеткенден кийин өздөрү ошол бөлмөнү дезинфекциялап желдетип туруш керек. Акук мырзам, негизи ошол статистика боюнча, негизи өзүңүздөр баягы сөз түрдө иш алып барып жаткандыктан алдын алуу иш пландары дагы бар эмеспи? Ошонун негизинде ошол кишинин саны, жуктургандардын саны дагы кайсыл учурга чейин өсүшү мүмкүн жана жарандардын канча пайызы бул оору менен оорусу ыктымал? Эми азыр анализ кылып прогноз кылыш кыйын, өзүңөр билесиңер. Учур биз деген азыр эгерде биз эпидемиологиялык прогноз кылсак, аны биз качан учурда кылабыз? Ошол эл ошол санитар эрежени сактап, ошол эрежени сактаган болсо биз прогноз кылганга мүмкүнчүлүк бар да. Анан биз прогноз кылып коюп мына 2 жумадан кийин оору азайып кетет деген болсо, 1 жумадан кийин элдер дагы эле баягы шайлоо же дагы эле башталат деген болсо, анда биз ал жыйынтык бербейт. Себеби деген бул элдин зависимости жатат. Биздин прогнозубуз ушу, элибиз качан тартипти сактап эле берген болсо, бул артып барса 15-20 күндөн кийин бул стабилдештирип анан азайып кетиши мүмкүн. Биз ушул негизи эле биздин өзүнүн колубузда турат да, ушул эпидемиялык ситуацияны алдап кетишчи. Ар бир адам өзүнө жоопкерчиликтүү болсо, сөзсүз түрдө коомчулукка дагы жакшы жаатынан таасир этет деп айтып кетмекчибиз. Эскерте кетсек, студиябыздын меймандары Чүй облустук санэпид көзөмөл борборунун бөлүм башчысы Акылбек Исаев жана ошондой эле Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын коомдук коопсуздук кызматынын башчысынын орун басары Эрлан Атантаевдер болушту. Саресеп көрсөтүүсү ушуну менен соңуна келди. СТВ телеканалы алдыда өз көрсөтүүлөрүн тартуулап, өз ишин уланта бермекчи дагы. Жалпы биздин жарандарыбызга кайрылып кетмекчибиз. Өзүңүздүн жана жакын адамдарыңыздын ден соолугуна кам көрүш үчүн бет кап тагынганды, санитардык нормаларды туура сактаганга жана өзүңүзгө жоопкерчиликтүү болгонго туруктуу болуңуздар демекчибиз. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.